Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Кара Суунун Маданият айылындабыз. Маданияттан бүгүнкү чыгарышта алдыңыздар жерде кашка өспүрүмдүн бир өртү чыгат экен, достор. Марлен бир өспүрүм тууралуу өз маалыматын жеткизет, сиздер менен чогуу көрөбүз. Келишкен бир жоон жолпу, кашкасы дагы келишкен өспүрүм, достор. Марлен, ассалому алейкум, ден соолук иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Тынч, акасек. Өспүрүм. Өспүрүм. Энчи окшойт, а? Энчи болуп. Өзүң энчиң ба? Өзүм алгам накабын. Россиядан келген. Россиядан келген. Жакшы, жакшы. Машина келди, достор, өткөрдүк, кайрадан уланталы. Бунун жашы канча болду ушунда? 2 жаш, ака. 2 жаш. 2 жаш. Башка убактары башкача го, а бунун, а породасы кандай экен мунун? Ака, бунун порода бүкөн. Бүдөн. Бүкөн. Таза бүкөн, ака. Кутарың ортасы стакандан. Чатка аягы да, бастырчы, бастырчы. Чатка аягы дагы жакшы, аркалары дагы жакшы, достор, анакей. Кайтарчы. Өспүрүмдүн. Ака, муну Россиядан жакшы акаларым салды мунучу. Чүнкү каттоо дегенине 2 жума болуп калды. 2 жума болдубу, а? Бирок жакшы эт алып тур, а, келгенден кийин дагы. Өзү дагы кичине семизде келди эле өзү дагычы. Анан Тоол таза, а? Кол таза. Бирок, ака, курулу буян куру эле экен. Жебиши жакшыбы? Жакшы. Болду экен, ушундай кармап турат бул. Башка убагын бир жакындан көрсөтөйүн. Мына, достор, көрдүңүздөр, кашкасы, көкүрөк дагы кең экен, а көкүрөгү дагы, төштөрү дагы кең. Казыктарынын айып жок эч жеринде. Я, ака, казыктарына жок. Бою канча чыгат, Марлен, ушунун? 1.58 чыгат. 1.58, а? Таза. Колуна, ден соолугуна, ака, боюна жок. Жооп, а? Марлен, баасын айтайын бир келиштирип видеондун. Ака, сиз дагы ар жерлерде ат тартып жүрөсүз го, мындайларды канчага коюшат адамдар? Эме. Көрүп жүрөсүз. Канчага коюшат бүдөн, таза бүдөндөрдү. Мына өзүңүз, ака, мейли, иш кыласыз деле. Эме, биз, эме, кандай десем, биз ушу калыс эле адамбыз да, неме, мынанча деп бирөөнүн эмесине баа кое албайбыз ачык эле. Анан өзүң келиштирип, өзүң дидиңдегини айтсаң, ошого карап эл, базар чечет да. Базар чечет, ооба, ака. Элдин эмесине койдум, ака. 2600 коем, ака. 2600 доллар, кеми бар, а? Соодалашып, достор, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Марлен, анда соодаң берсин, укам. Рахмат, ака. Бир жакшы өспүрүм алам деген клиенттер келсин. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.